Кана, жигиттер, каналга кошулуп, лайктан басып коюңуздар, сураныч, я. Кошулбогондорго торунам. Кечиресиздер, Тони Фергюсон, сиздин поясыңызды интернеттен Хабибтин достору Ош базарынан сатып алган деп айтып атышат. Ушул чынбы, чын эмеспи? Айтып коюңузчу сиз бир нерсе, бир комментарий. Оригинал. Көрүп атасыңбы? Ушул подделка деп ким айтты силерге, я? Айткылачы мага бол. Э, Тони, Конор экөөңөрдү көрдүм го мен Ош базардан пояс сатып алып атканыңарды. Чоо кол кармашып алып чечип атыптырсыңар го силер экөөңөр, я. Сени чечтирип койбоюн эртең рингден, ошондуктан памперс кийип кел, уктуңбу? Эмне? Алды очкиңди көчүңө тыгам, уктуңбу? Эл күлкү болосуң. А эмне айтып салдың анда мен Ош базардан сатып алганымды, я? Жүр, эшикке чыгып алып, азыр растан рас чыгасыңбы же коркосуңбу? Мен бүгүн чабышпайм, апам эрте кел деген үйгө. Апам эрте кел деп шылтоолоп аткан, корксоң коркомун деп эле койбойсуң, калпыч. Демек, подделка экен пояс. 200 сомго ким алат, сенби?